Мына могу жерде мечит салып атканбыз да, анан орустар келип тоскоол болуп атат да. Мынакей, мына орустар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Урматтуу жамаат, урматтуу казият. Мен азыр ошол кечээ канттан жана чыр болгон, орустар койбой атат мечит курайын десе деген жерде турам. Ал жердеги видео туура эмес кетип калган экен, маалымат туура эмес кетип калган. Бул жерде орустар чыгып мечит курганга каршылык көрсөткөн жери жок экен. Жана тарткан киши бул жердеги чырды түшүнбөй эле тартыптыр. Бул жердеги чыр мынау жакта жашаган кошуна орус экен. Кошуна орус экен забору. Ошол заборду жанагы опалубка куруп атып, балдар кайрып салган экен. Ошого чыгып алып орустар булар менен ызылдашса, орустар каршы болуп атат деген сөз чыгып кетиптир. Мына бул жерде татынакай эле мечит, эч ким каршылык көрсөткөн жок. Фундаменти куюлуп, жамаат документтерин азыр чуркап атат. Буюрса, казиятка, муфтиятка да барат. Бунун акырындап документи дагы бүтөт. Мына мечиттин жана фундаменти буюрса куюлуп атыптыр. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга.